Барыңыздарга салам. Эфире тамашатор рубрикасы. Бүгүн биз сиздерге Эрландын Нуралын жардам аркылуу шаар тургундарын тамашага салып көрөбүз. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, көрүп атасыңар, биз азыр ушул коробкам жардамы менен биз бүгүнкү Бишкек шаарынын тургундарын тамашага салмакчыбыз. А бул коробканын дайындалышы азыр. Азыр биз бул коробканы элдердин алдынан өтүп кетип атканда биз бул коробканы кулатабыз. Бул коробка бирок кулабайт, скотч болгон. Ошол себептен ушунун жардамы менен биз азыр элдин реакциясын көрмөкчүбүз. Шаар тургундарын тамашага салып көрдүк. Сиздер менен мен Чынара Бешеева, оператор Тимур Кожомжаров, фондук биринчи канал Замана студиясы, Нуралы жана Эрланд.